Ассалам алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Сиздерге мына ушул экрандагы таза кандуу арашан козулардын сатылышы тууралуу баяндайбыз. Козулардын жашы 2,5 ай, 3 айлык деп атат. Таза биоданыйлары менен арашан багытындагы козулар. Мына ушул козулардын азыркы салмактары 40 килограмм, 50 килограмм дейт. Эми өзүңүздөр элестетип көрүңүздөр, 3 айлык козу 25-30 килограмм эт бергенди. Булардын жетөө ургачы, бирөө кочкор. Арашан кой кылам деген туугандар болсо, мына ушу даяр нерсе экен. Бир коро козулар, жакшы козулар экен. Баалары дагы жөндүү, арзан деп ойлойм. Кимде ким ушу арашан багытында кой кылам дегендер болсо, мына ушул козуларды 100% сунуштайбыз, туугандар. Эң жакшы нерселер булар. Козулар Каракол шаарында турат экен. Ээсинин номерин таштайбыз, жазып коебуз экрандарга, байланышыңыздар, чалып сүйлөшүңүздөр. Баалары боюнча, эгерде оптом баардыгын ала турган болсо, 28 миңден, ал эми тандап ала турган болсо, 40 000 сомдон берем деп атат. Мына ушул, туугандар, каналга катталып, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Сиздер үчүн бир гана таза, пайдалуу маалыматтарды, видеолорду сунуштаганга биз дайым даярбыз.